Жакында кыз узатабыз, анан сен телефон тиктеп жатасың монтип. Ресторанга продукт алыш керек, а биз тиги ресторанга задаток берем, акча таппай. Үйдү ремонт кылабыз. Мынакей, люстраны алмаштырыш керек, обоюн алмаштырыш керек. Тетиякта көчөң бар, аңырайып көрүнүп турат, ошол жерди дагы тосуш керек. Эй, сонун эле турат, жөнтүчү. Мазза кылып аш демдеп берем, кичине арзаныраак кыласыңар, а? Түздөйбүз, чапташ керек экен. Без кылабыз. Тыгып коебуз 250. Акажаным, иш ва пул таап беремин деген беле? Кожоюн, менин исмим Алишер. Менин атым Акылбек, бирок кожоюн эмес, жөн эле Акылбек. О, музыкальный экен. Жөн эле Акылбек, жөн эле Акылбек. Эй, азыр усталарга ишенгенге болбойт, ошону билесиңби сен? Hozir ayolning shuncha gapirganini eshitmadingmi? Eshitmadim. Men ish topaman, sen menga подсобник bo'lasan. Tushgan foydani hammasiga material olib, seni uyingni borib remont qilamiz. Элестетсеңиз, тойдо адам келип мени кучактап ыйлап атат. Отурган машинага. Жем, жем. Ой, биз деген эме, задаток берип койчу. Задаток мадатаңарды азыр бир жерге. Отургула. 3 күн срок берем. Үй кандай болсо, ошондой тапшырам. Ошондо аласың. Если что. Мошенник бул. Үйдү эркек чечкен кандай жакшы, э? Сен тоюң деп өлүп калбаса болду. Сен бар, мен эркекмин. Эй, сен наемщиксиң, иште давай. Сиз м менен айттыңыз, а? Най дедим.